Той өтсө, 5000дик кийим алып бересиз. Чын алып бербей эле кой, алып бербей эле көрүңүз э сиз. Жүдө алып бересиз. Мен башкадан сүйлө, мен гаңгыратып койдуң. Эмне дедим? Э, сиз өзүңүз мен мага пальтого бербеймин, ана мана деп атасыз. Эмнеге бербейсиз мага? Мен алып дедим. Кыш келе берсинби? Али сентябрдын аягы келе берсин. Эме кыш? Октябрдын башы келе берсин. Немелердин жанында пальтолорду ала бербейм, быйыл ала бербейм. Мага бербей кимге бересиз анан кийин? Жүдө бересиз, ар жылы бересиз. Мен сиз менен канча жыл жашаган болсом, ар жылы пальто, ар жылы башыма, ар жылы путума нормальный, битта нормальный шыма бересиз келгенимден бери. Шым мен кием тынбай, жемпир кием мен тынбай. Ар жайда босоножка, кышта, жазда, күздө эме путума туфли, анан кийин пол ботинка күздө, анан кийин ботинка кышта. Бар жокту чекеден алып бересиз, айтып коеюн. Мени жанымды чыгарбаң көп, чындап, мени нормально. Мен пул заводум бар эле, ошол пул заводду пул чыгардым эле, пулдарым куруп айтат. Урубам, ойнобойм. Курусун пулум. Издеваться этпең мени. Эй, Издеваться этпең мени. сен, эй. Уктуңузбу? Мен каяктан табам монча акчаны? Мен билбейм, мен билбейм, уурулук кылың. Бирөөнү Мен уурулук кылган эмесмин. Менчи тик турамын мен, башка нерсе кылсам, уурулук кылбайм мен. Неме сатасыз? Барып пияз сатасызбы, помидор сатасызбы, араба кыласызбы, малыңызды сатып бересизби, такаңызды сатып бересизби? Мага вообще кызыктырбайт. Мага вообще кызыктырбайт. Мен чыдасам, мени эр чол. Мен башта айткам, мен сизге только кийинемин, мен эркемин дегем да, баягы айткан эмесминби мен сизге. Алтындын тамгасына эме бере элексиз мага. Ак тамгасына эме бере элексиз. Эртең 100 миңиңиз болгондо Алып берем дедим. 100 миңди алып берем деп алып, энди бекитип атат пулду. Эми 100 Алып миң берем жетип дедим. калды да уже пул, караса 100 миң Жок, жетти ол уже. пул, ол өгүздүн пулу, кочкорлордун пулу ол. Эме? Мага сен менин пулум болсун, мага сен Жээнбектин пулу болсун. А бересиз мага? А бересиз, каяктан а бересиз? Жерден чукуп а бересизби? Шахталык кылып а бересизби? Көрүп көөлөп а бересизби? Мени жалтыратып кийинтирип жүрүшүңүз керек. Мен эч качан кам болбойм. Мен Кызыл-Кыяда мана неме кылып жүргөн душмандардын жанында мен башымды көтөрүп, мананды Ырыс көлсөңбү, Ырыс көл деп жүргүм келет. Мен манандай болуп жүргүм келет. Мен эч качан пас болбойм, айтып коеюн. Уктуңузбу? Эч качан, Кудай кааласа, Кудайым пас көрбөсүн. Кудайым өзү колдосун. Кудай кааласа, мен пас болбоймун. Пас болбойм мен, уктуңузбу? Пас болбойм. Сени мен. ким пас болду деп атат? Мен пас болбойм мен. Мага тынбай кийим алып бересиз. Мен кийим жиндисимин. Мен кийимдин оорусумун. Мен оорукчанмын мен кийим менен. Мага тынбай кийим, тынбай ар бир айда, ар неме 2 аптада кийим алып бербесе, мен касал болуп калам. Кадимкидей ооруп каламын. Бардык эжеңдердин пейилден сага полный, олордун пейилдери бир жакшы, сенин пейилиң Сиз олорду жашап көрүпсүзбү? Слишком ашчы экен пейилиң, эй. Сиз Гүлайымдын эриги алдырган кийимдерин көрсөтүп. Мен ондай Vay, жанымды чыгарбай пичи чыдап турган эди. Vay, кыш келсе алып берем. Кыш келсинби? Кыш келсе алып берем. Кыш келсе шо өгүздүн пулуга, кочкорлордун пулуга баарына сага беремин. Кийимдин баарын алып беремин. Кышкысыны, күзгүсүнү, жайкысыны, күнкүсүнү, түнкүсүнү алып берем. Баары жогун алып беремин. Алтындан 6 кило, жезден 7 кило алып берем. Шо жетеби сага? Жанды чыгарбай пиче чыдап турган эди.